Бул сабакта жасаган 3D'ларыбызды кантип Lumion'дун ичине алып киргенди үйрөнөбүз. Ал үчүн биринчи мына бул четте катардагы функциялардан мына бул Objects дегенди басабыз. Кийин мына Imports деген чыгат, Imports дегенди басабыз. Кийин мынакей, мына бул жерден жашыл Import New Model дегенди басабыз. Эгерде мына бул жерде акыркы жолу иштеген 3D'ңиздар да өзү чыгат, бирок биз азыр жаңысын алып киргенди үйрөнөбүз. Ошондуктан мына Import New Model'ду басабыз. Дальше мына, мисалы, мен мына кайсыл жерде жайгашкан, ошону мына бул жерден табасыздар. Менде, мисалы, мына рабочий столдо «Жилой дом Илгиз» дегенди рендер кылайын деп атам. Мына DAE дегени ушул Lumion окуй турган формат. Эми Открыть. Мынакей, мындай чыгат. Анан птичканы басабыз. Бир аз күтүп турабыз. Мынакей, ачылып атат. Мына биздин объект. Ишти басабыз. Мынакей, биз 3D'бизди алып кирип алдык. Эми кийинки сабактардан башка функциялар менен таанышабыз. Каналга жазылууну унутпаңыздар. Суроолор болсо, комментарийге бөлүшүңүздөр.